Бүгүн президенттин Чүй облусундагы өкүлчүлүгүндө жарым жылда аткарылган иштер боюнча облустук отурум болуп өттү. Анда соода экономикалык өнүгүүнүн 6 ай ичиндеги көрсөткүчтөр айтылып, бул арада жетишилген ийгиликтер жана көйгөй маселелер тууралуу сөз болду. Алымдын Чүй, Кемин, Москва, Сыгатап, Панфилов, Жайыл райондору жана Токмок шаары планда аткарышкан. Быйыл Карагыргыз автономиялуу облусунун 100 жылдыгына карата облуста 40 өнөр жай ишканалары ишке кирет. Мунун ичинен 6 ай ичинде ирилген 6 ишкана расмий ачылып, бүгүнкү күнү толук кандуу иштөөдө. Жылан Эверсан Текстиль Карабалта шаарында, Тулпар Моторс Уна Курулуш Чикасы Москва районунда, Бек Кабель Чикасы Алымдын районунда, Чакан Гестин, Сапат Электро, КТ был Сыгатап районында, Чопоташ Чикасы, Байке Курулуш Кирпич Заводу, биз Алымдын районунда. Ошо 6 чоң ишкана ачылды. Эми бул көрсөткүч орунда турбайт деп ойлойм. Мындан сырткары 13 Чакан Гести куруу пландалууда. Ошондой эле жакынкы күндөрү эгемендүүлүк күнүнө карата 9 ири өндүрүш ишканаларынын ачылуусуна даярдыктар көрүлүүдө. Ал эми жыл аягына чейин дагы 18 ишкананын ачылышы күтүлүп жатат. Бүгүнкү күнү облус боюнча жарым жылдын жыйынтыгы менен жалпы бардык тармактар боюнча 8467 жумуш орундар түзүлдү. Жыл башынан бери облус боюнча жаңы курулуп ишке берилген 15 социалдык объект бар. Алардын катарын 385 орундуу 5 балабакча, 500 орундуу Сокулук районунун Күнтуу айылындагы орто мектеп, 8 саламаттыкты сактоо объектилери толуктайт. Алдыда жыл соңуна чейин 71 социалдык объектилердин курулушу пландалууда. Социалдык объекттер курулуу боюнча мамлекеттик бюджеттен көп жакшы иш алып барылып атат. Бирок жергиликтүү акимдерге дагы айыл өкмөттүн башчыларына айтабыз. Колуңардан алыңардан келген социалдык объекттерди өзүңөрдө курганга мындай аттанган да. Же мындай жакын карада ар бир өңүштөр деген өзүңөр карап чыккыла. Бизге да сунуш күткүсүлө, кайсы жерде дагы кандай эмне керек мына балабакча болобу, мектеп болобу, же ошол эле детский площадка болобу, спортивный стадион, футбол ойногон аянт болобу. Ошолордун баарын эске ала жүрүңүздөр. Үстүбүздөгү жылдагы дагы бир маанилүү иш административдик аймактык реформа болду. Анын алкагында Карабалта жана Кант шаарлары облустук маанидеги шаар макамын алса, 105 айыл аймак ирилештирилип, 49 айыл аймак түзүлдү. Район жана шаар жетекчилери да ар бир аймактагы аткарылган иштерге кеңири токтолду. Нурайым Бейшиналиева, Данияр Тилебалдиев, УТРК Чүй.